السلام عليكم يا طلاب الأعزاء. درسنا اللغة العربية للصف الثامن. Урматтуу окуучулар, биз бүгүнкү араб тили сабагыбызда этиш темасынын уланысын өтөбүз. Өткөнкү сабакта биз аль-фи'лу этиш темасын өткөнбүз. Ал эми бүгүнкү сабакта бул этиш темасын экиге бөлүп карайбыз. Аль-фи'лул мади өткөн чак. Тагыраак айтканда, кыймыл аракеттин болуп өткөндүгүн билдирет. Ал эми экинчи түрү болсо бул аль-фи'лул мудари' же учурчак. Кыймыл аракеттин азыркы учурда болуп жатканын билдирет. Демек, аль-фи'лул мади өткөн чак, аль-фи'лул мудари' учурчак. Биз өткөнкү сабакта көргөн фил сөздөр же болбосо этиш сөздөр аль-фи'лул мади темасына кирет. Себеби биз өткөнкү сабакта өткөн чакта болгон этиштерди көргөнбүз. Айюхат туллабул ахибба, сүйүктүү окуучуларым. Азыр биз өткөнкү сабакта өткөн сөздөрдү кайталап алсак. Бул жердеги сөздөрдүн кээ бир тамалары жок. Силер буларды ойлонуп туурасын табышыңар керек. Демек, биринчи тамга, биринчи сөз кара деген сөз экен. Кара окуду деген сөз. Андан кийинки назара карады деген сөз. Андан кийинки дахала кирди. Андан кийинкиси катаба жазды. Андан кийинкиси хаража чыкты. Андан кийинкиси алима билди. Жана акыркысы жаласа отурду деген сөз. Ушундайча өткөнкү сабакты эстеп алдык. Ал эми бүгүнкү сабагыбыздын негизги темасы бул аль-фи'лул мудари' деген тема. Аль-фи'лул мудари' учурчак бул заттын кыймылынын азыркы учурда болуп жатканын билдирет. Өткөнкү сабакта биз көргөн өткөн чак сөздөрдүн учур чакта кандай келишин карап көрөлү. Дахала кирди, ядхулу кирип жатат. Хаража чыкты, яхружу чыгып жатат. Катаба жазды, яктубу жазып жатат. Жаа келди, яжиу келе жатат. Захаба барды, язхабу бара жатат. Караа окуду, якрау окуп жатат. Дараса сабак кылды, ядрусу сабак кылып жатат. Кала айтты, якулу айтып жатат. Жаласа отурду, яжлису отурат. Назара карады, янзуру карап жатат. Алима билди, я'ламу билет. Эгерде көңүл буруп караган болсоңор, өткөн чак сөздөрдүн акыркы харакеси фатха менен бүтүп жатат. Ал эми учурчак же болбосо аль-фи'лул мудари' болгон бул жердеги кызыл түс менен боелгон сөздөр ошол өткөн чак болгон сөздөрдүн башына я тамгасы кошулган жана акыркы харакеси у тыбышын билдирген дамма харакеси бар. Демек, бүгүнкү темабыздын жаңы сөздөрү ушулар. Эми учурчакка өрнөктөр берилген, ошолорду карап көрсөк. Якрау Мустафал китаба.
Mustafa kitep okup жатат. Yanzuru tiflun ilal kharij. Жаш бала сыртқа қарап жатат. Yaqulu Hasanun hikayatan. Hasan okuya айтып жатат. Yazhabu Mahmudun ila suq. Mahmud базарға баратат. Yadrusu Ahmadu fi beytihi. Ahmad үйінде сабақ қылып жатат. Yaktubu talibun maktuban lil asdiqaihi. Оқучу досторына хат жазып жатат. Урматтуу окуучулар, теманы бышыктап алыш үчүн бул сүрөттөргө карап, учурчак, тагыраак айтканда, al-fi'lul madi, al-fi'lul mudari деген сөздөрдү тапкыла. Al-fi'lul mudari, башкача айтканда, учурчак сөздөр. Al-wajibul manzili. Урматтуу окуучулар, силер бул жерде турган сөздөрдүн арабчасын сөздүктөрдөн, интернеттен карап, таап, дептериңерге жазып келгиле. Мына ушинтип биздин бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Демек биз бул сабакта al-fi'lu же болбосом этиш болгон сөздөрдү экиге бөлүп карадык. Al-fi'lul madi өткөнчак жана al-fi'lul mudari учурчак болгон сөздөрдү көрдүк. Кийинки сабакка ушул берилген тапшырманы аткарып жана жаңы сөздөрдү жаттап келесиңер. Илал лиқа, ма'ассалама.